Assalamualaikum. Котмандуу кошуак күнүңүздөр менен. Аманат кайрымдуулук фонду тарабынан аткарылып жаткан кезектеги мааракебизге кош келиңиздер. Жалпыңыздарга жакшылыкты жан дүйнөсүнө орнотуп алгандар, берешендик менен өздөрүнүн жан дүйнөсүн ток кармагандар, ар бир ишин садака менен баштамайынча жан дүйнөсү тынбагандар. Жалпыңыздарды берген кол алган колдон жакшы деп ар дайым бериш үчүн, жардамга келиш үчүн, момунда элден батаң алыш үчүн башка жерде эмес, YouTube'да эмес, а балким момунда инсандардын жан дүйнөсүндө калыш үчүн жашаган жоомарт инсандар. Ассаламу алейкум, кош келиңиздер бүгүнкү байрамга. Урматтуу меймандар жана ошол жердин тургундары, ошондой эле бүгүнкү салтанат эң сонун момундай үйүбүздүн ачылышына келген үй ээлери, ошо менен биргеликте Аманат фонду менен кызматташып отурган жалпы демөөрчү ага эжекелер, бир туугандар. Бүгүнкү салтанаттуу иш-чарабыз Аманат фонду тарабынан буга чейин бир топ үйлөр салынып, дал ушундай коомдун аярлуу катмарына жардамга муктаж болгон үй бүлөлөрдүн барына жардам берип келатат. Ошол менен биргеликте бүгүн сиздер көрүп турган мамлекет Татанакай үйдүн ээси Руслан мырза Аманат фонду тарабынан 9-чу үйүбүз, мунун алдында дагы 10-чу үйүбүз жаңы жылдын бошоосунда Жалал Абадта 8дей үй бүлөгө бирдей тапшырылып, ошол менен биргеликте ал үй бүлөнүн астында ошол жерге ишканасы, чеберканасы менен бирге тапшырылып турган чоң бир салтанат мааракебиз турат. Андыктан 10-чуга чейин ой бөлбөй, 9-чу менен жан дүйнөнү ток кармап, Русландын үйү куттуу болсун деп бир кол чакырыңыздар. Кош келиңиздер. Болбойт. Адамдын гана жаманы болот. Бир жаман адамдын айынан бүтүндөй улутка жаман сөз айта албайсың. Пайгамбарыбыз алейхиссалам деле улутуна карап бөлүнүп, өздөрүн өйдө жогору туткандар бизден эмес деди. Башка улутту төмөн коюп тебелегендер бизден эмес деди. Ошондуктан келиңиздер, Аманат фонду да дал ушул хадиске баш ийген абалда улуттун жаманы болбойт. Бардык улуттун жакшы адамдарына дал ушундай жардам колун сунуп, бардык улуттун аярлуу катмарларынан башынан сылап көңүлүн алганга даяр экендигин чын дилинен далилдеп келе жаткан Аманат фондуна дагы бир ийгилик карап бир кол чаап коюңуздар. Жашай берсин Аманат фонду. Я почему отмечаю нацию? Потому что сегодняшний дом, который имеет, это наш брат, дорогой наш брат, сегодняшний наш богатырь, я бы хотел так сказать ему, человек, который не имеет много денег, но у него большое сердце, и особенно у мамы, такая она красивая и радостная сегодня. И давайте еще раз аплодируем, чтобы они жили долго здесь и были счастливы. Чоң рахмат. Келиңиздер анда ошо бүгүнкү иш-чарабызды салтанаттуу мааракебизди ачып берүү үчүн Аманат кайрымдуулук фондунун төрагасы, элдин уулу, кайрымдуулук ишти жан дүйнөсүнө орнотуп алган, кайрымдуулук кылмайынча, садака бермейинче бир да сапарын баштай албаган, момундай жакшылык иштерден жан дүйнөсү толуп жашаган инсанды ушул жерге чакырам. Аманат кайрымдуулук фондунун төрагасы Медербек Сапарбаев мырзаны кол чалар менен тосуп алыңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу бизге келген жалпы коноктор, урматтуу мекендаштар, урматтуу жүрөгү мээримге толгон берешен инсандар, урматтуу Баткен согушунун жалпы ардагерлери, куш келипсиздер. Биздин ак ниет Аманат кайрымдуулук коомдук фонду Кудайга шүгүрлөр болсун. Мына ушинтип 9-чу үйдүн ачылыш аземине жалпыбыз күбө болуп отурабыз. Албетте ак ниет Аманат кайрымдуулук фонду болгону себепкер демилгечи. Мына ушул демилге көтөргөндөн соң артыбызда турган кайрымдуу, кол ачык, мээримдүү инсандарыбыз, мекендештерибиз эч бир демилгебизди кайдыгер карап таштап койгон жок. Мына бул 9-чу үй деп атам. Мындан сырткары Индия жерине боорунан, бөйрөгүнөн жапа чеккендер, оор-оорга душар болгондор, бейтаптар, оор бейтаптарды жалпысынан 40 бейтапты Индияга жеткирип апарып алып келдик. Кудайга шүгүрлөр болсун, ушу 40 бейтапка кеминде $20,000, алды $40,000 каражат кетти. Мына бунун бардыгын ушул өзүбүздөн чыккан, кыргызыбыздан чыккан, Кыргызстаныбыздан чыккан кайрымдуу, жүрөгү мээримге толгон кыргыз элибиз. Албетте, мен ушунчалык элимден айлансам аздык кылат. Элибиз
ушундай иштерди жасасак болот экендигин тастыктап койду. Качанкыга чейин биз Кыргызстандын муктаждары, аталар, апалар көз жашын токтой албай аткан энелер арабтардан, түрктөрдөн же жана башка улуттардан үй берилет экен деп эле карап отурат. Эмне үчүн биз Кыргыздын угулдары кылсак болбойт? Кудайга шүгүрлөр болсун, бардыгы ниетке жараша экен. Андыктан биз ынтымакташып, биригип, мына момундай үйлөрдүн дагы да далайын салсак болот экен. Бул 9 үй болгону 2 жыл аралыкта салынды. Ошол 40 бейтап болгону 2 жылда жеткирилди. Караңыздар. Ушунчалык мээримдүү инсандар бар экен. Дагы да алдыда өтө чоң ниеттерибиз бар. Мына азыр Идрис агабыз айтып өткөндөй 8 үй бүлө жашай тургандагы комплекс ишканал орду менен салынып бүттү толугу менен. Ал жерде муктаждар болгону бир эле сыйра кийим менен барып жашайт. Ушунча иштерге себепкер, Кудайым себепкер кылганда мен ушунчалык шүгүр кылам. Ушунчалык шүгүр кылам. Бул элдин дуасын алуу, элдин батасын алуу бул мен үчүн нан менен суудан дагы зарыл, чындыгын айтканда. Ач калып, ток калып, башка калып күндөр өттү, бирок ушул элдин дуасы менен чындыгында ошол ач калган, ток калган күндөрүңдү дагы унуттуруп, мына ушул 6 ай убакыт, 6 ай кыйналган күндөрүңдүн бактын бир эле күндө көрүп коет экенсиң. Андыктан заңгырап турган үйгө ушул муктаждарды киргизүү, убагында булардын ыйлап кайрылган көз жашын көрүп, анан бүгүнкү сүйүнүч жүздөрүнө кубанычын көргөндө мындай бакытты мен сөз менен жеткире албайм. Бардыгыңыздарга мен ушундай бакытты каалайт элем. Урматтуу жаамат, урматтуу келген коноктор, сиздерге чоң рахмат. Урматтуу биздин каарыкебиз Абдурахман каарыке, куш келипсиз. Мына биздин ушул ар бир ушундай жакшылыктарыбызга катышып, күбө болуп, дуасын берип келет. Андан сырткары мына Идрис Айтбаев агабызды жакшы билесиздер. Эки өлкөгө бирдей таанымал, аттын кашкасындай белгилүү болгон Кыргыздын жана Өзбекстандын төкмө акыны Идрис агабыз дайыма ушул биздин жаныбызда колдоп, дуасын берип турса, чындыгында биз кадимкидей баягындай чыйралып, дагы да изденип, дагы да жакшы иштер жасасак деп ниет кылып аракеттенет экенбиз. Сиздерге мен ушунчалык чоң рахматымды билдирем. Андан сырткары мына ушул демилгени көтөрүп чыккандан кийин ушул үй кантип бүткөн кыскача токтоло кетсем, демилге көтөрүлүп чыкты. Ушул демилге көтөрүлгөн замат эле ушул Баткен согушунун ардагерлери келип убада берди. Дуалын, чатырын биз акысыз тургузуп беребиз дешти. Машалла, Алла разы болсун деп булардын сөзү менен эле ушунчалык баягындай чыйралып иш алдыга жылып кетти. Мына сөздөрүнө туруп дуалын акысыз тургузуп беришти. Алды 60 жашта, аркасы 30 жаштагы инсандар келип кызмат кылышты. Чатырындагы ушундай бир жарым эле акчасына тургузуп беришти. Андан сырткары моралдык жактан дагы, материалдык жактан дагы жардам көргөзүштү. Мен жалпыңыздарга, ар бириңиздердин атыңыздарды айтып турган көбүрөөк убакыт кетет. Ар бириңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Айрыкча мына ушул үйдү сунуштаган, өзү негизи мындай сунуштар аял кишиден чыгат да. Мына ушул Баткен согушунун ардагерлеринин арасында жеңебиз бар экен, Райхан деген жеңебиз. Мына ушул жеңебиз келип, ушундай бир оор тагдырда жашагандардан бир кабар алып кетсең деп сунуш берди эле. Келип, Кудайга шүгүр, мына 2 жылдап канчалган кайрылуулар бар. 2 жыл, 3 жылдап. Мына аларга эмес, Кудайым ушул бир эле кайрылган Русланга насип эткен экен. Бунун баардыгы Кудайдын буйругу менен. Сиздерге чоң рахмат. Сөзүмдү кыскартайын, чындыгында толкунданып, сүйүнүп, эмне дээримди да билбей турам. Рахмат айтам. Ар бириңиздерге мына ушундай иштерди насип ете берсин. Тынч болуңуздар, заманыбыз тынч болсун. Оорудан жеңилинен чыгып кетүүнү насип эткен болсун. Эч ким эч качан оорубасын. Кыргызстанда муктаждар калбай калганга чейин биз аракетти кыла бермекчибиз иншалла. Рахмат болсун. Чоң рахмат. Медер мырза, элдин медери, элдин ушундай бир таянар медери болуп жүрө бериңиз. Өмүрүңүз узун болсун, ырыскыңыз кенен, ден соолукта бекен болсун. Мына ушундай элдин дуасын алып, Кудай берсе, мына бул жерге келгендер бардыгыбызга Кудай Таала жаннаттан да ушундай үйлөр салып турсун берсе. Кол чаңыңыздар менен. Многие думают, что благотворительность
когда речь идет об этом, они думают, что благотворительность это обязательно с деньгами. Но это неправильно. Само слово говорит, что благо творит. Благо творит с чем? Не только с деньгами, но минимум с хорошими словами можно. Жақсы сөз менен да жақсылық қылса болады. Кейбір адамдар со своей профессией можно использовать свою профессию, что можно благотворительность сделать. Как? Например, человек Аманат фонду, он как поступает? Просто объявляет людям, и люди собирают деньги, с таким путем он делает. Хотя Медер сам со своего кармана не дает деньги. Он не дает деньги, но он то, что самое главное, толчок он нам дает. Поэтому это и есть благотворительность. Или Баткен соғыс ардагерлері, наши братья, наши сестры, они тоже поступают туда, стройка занимаются, помогают, это и есть благотворительность. Или, например, доктор, он бесплатно дает свои советы, это и есть благотворительность. Ошондон келиңиздер, жалпыңыздардан суранып кетем, экрандан, ютубтан көрүп аткандардан суранып кетем. Кайрымдуулук кылуу десе сөз түрдө чөнтөктөгү акчаны карабаңыздар. Кайрымдуулук жакшы сөз менен, жылмаюу менен башталат. Калганын бардыгын Кудай Таала алдыга сүрөп көтөрөт. Антан келиңиздер, берешем болууга, жоомарт болууга, берген кол алган колдон жакшыраак, жалпыңыздарды берүүчү колдон болууга. Бейиш жоомарттардын мекени. Бейишке сараңдар кирбейт, бардыгыңыздарды жок дегенде жакшы сөз менен жылмаюуга, садака кылып жашоого чакырып кетем. Бүгүнкү иш-чаранын болушунда Медер мырза баса белгилеп кеткен дээрлик мана ушул үйдүн пайдубалын тургузуп, үстүн чатырын жапкандан бери биздин Аманат фондунда колуна кол, бутуна бут болуп, теңме-тең тирешип момундай иш-чараны аягына чейин чыгарууда Баткен согушунун ардагерлерин аябагандай чоң салым бар. Демек, бул үй бир гана Аманат фондунун эмес, а балким Баткен согушунун ардагерлерин баштап аткан башкача бир үй деп бир кол чапыңыздар, куттуу болсун, азаматсыздар. Андан соң дал ошол Баткен согушунун ардагерлери Афган согушунун төрагасы Аксакал катары Эралиев Бакан Төлөнүбүч агабыздан сөз баштап туралы. Кол чабыңыздар менен. Урматтуу коноктор, мен абдан курсан болуп турам ушул жерде куралдашыбыз Русланга, ушул Ахдет коому ушундай жакшы үй салып, Русландын апасы экөө ушул үйдө ысык үйдө жашасын деп ушул үйдү салып бергенине мен бул үйдү салып атканда абдан жакшы кабарлашмын. Ушул Баткен согушунун куралдаш досторубуздун май айынан бери ушул жерге келип дубалын уруп кызмат кылгандарына чоң рахмат, ыраазычылыгымды билдиремин. Бул Баткен согушунун ардагерлери Жалал Абадтан, Баткенден, Ош областынан келишип ушул үйдү тургузуп беришти. Сиздерге чоң рахмат. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Урматтуу Баткен согушунун ардагерлери, мен сиздерди дагы ынтымакчылыкка чакырамын. Бөлүнбөңүздөр. Мен билгениме караганда 8 коомуңуздар бар. Бардыгыңыздар 8-иңиздер бир коом болуп, Баткен согушунун ардагерлери болуп, бир төрага шайлап, областта эң, шаарда эң алдыңкы коомдук ишмер болуп жүрө бериңиздер. Ахдет коомунун төрагасы медетиним, мен Афган согушунун ардагерлеринин атынан сага абдан чоң ыраазычылыгымды билдирем. Ушундай ишиңер илгери боло берсин, элге кызмат кыла бергиле. Ошондой эле ушул жерде кызмат кылган балдарды Ош шаарынын Афган согушунун ардагерлеринин атынан сыйлап койгонго уруксат берсеңиздер. Ардагер медалы менен сыйланат. Афганистан согушунун ардагерлери жана башка ушул сыяктуу кагылышууларда катышкандардын саясий партиясы ардагер медалынын күбөлүгү Рамазанов Аскар мырза сыйланат. Дал ушундай ардак грамота менен ардагер медал менен сыйлана турган дагы бир каарманыбыз Беймырзаев Рыспек мырза сыйланат.
кезектеги сыйлык ээлерindagi улантайындагы дал ушулдагы бир каармандарыбыз тугантайын. Бирок ушул учурда YouTube'дан, интернеттен бизди көрүп аткан жалпы жаштарга кайрылат элем. Урматтуу жаштар, азыр сиз менен биз өрнөк алып аткан инсандар, Instagram'да подписчиги көп болгондор, же гиф ойнотуп, же лотерея розыгрыш ойнотуп аткандарды өзүбүзгө, же ырдап бийлеп аткандарды өзүбүзгө идеал кармап ошолорго суктанышыбыз мүмкүн. А бирок чыныгы суктанууга ылайыктуу болгон инсандар мына Баткен согушунун, Афган согушунун ардагерлери мына ушул кишилер. Мына ушул кишилердин биргесте мекен үчүн кылган салымынын урматына сиз менен биз бүгүн үйүбүздө жыргап ойноп жатабыз. Антан мына ушул инсандарды урматтап сыйлоого чакырам жалпыңыздарды. Анда болсо 8-чи гвардия мото аткычтардын командир орун басары ардактуу Марат Мырзаканов агазды ушул жерге чакырам. Куттуктоо сөзү менен биргеликте белек тапшыруу аземин дагы уланталы. Рахмат. Саламатсыздарбы биздин урматтуу Баткен жана Ооган согушунун ардагерлери, урматтуу жамаат, урматтуу биздин Акниет фондунун жамааты. Мына жаңы жыл келип, жаңы жылга биздин Руслан катардагы биздин мындай айтканда согуштун жүзүн согуштан кийинки немесин көрүп, андан кийинки демеден юттардан чыгып жүргөндөн кийин Русланга ошо Аманат фонду жана Баткен согушунун ардагерлери, Ооган согушунун ардагерлери ошондой бүт аскер кызматкерлер дагы салым кошуп, жардам кылып, мына жаңы жылга жаңы белек топтойбуз. Чын жүрөктөн жаңы конушкалар мен куттуктайбыз. Өзүмдүн атыман Ош гарнизонунун башчысы гвардиянын полковниги Урматбек Сомбаевдин атынан жаңы конушка мен куттуктаймын. Баардыгыңарга тынччылык каалайм. Жаңы жыл бизге жакшы ийгиликтер алып келсин. Ушул Аманат фонду ушу менен токтоп калбастан дагы болсо дагы биздин ардагерлерге, биздин кыргыз элине жакшы белектерди тартуулап жүрүүбүзгө тилектешпиз. Биздин кичинекей белегибиз бар, ошону тартып көрсөтөбүз. Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрү, милдет, намыс атамекен, ырашчылык кат, Акниет Аманат коомдук кайрымдуулук фондунун директоруна, дүйнө жүзүн каптаган эпидемия учурунда калкыбыздын аярлуу катмарына көрсөткөн колдооңуз жана жаш муундарга мекенчилдиктин, эли жерин сүйүүнүн, берешендиктин үлгүсүн далилдегениңиз үчүн ырашчылык кат менен сыйлайбыз. Сапарбаев Медербек Мусаевичке берилет. Дал ушундай ырашчылык кат Баткен Когалаңынын ардагери Сыдыков Турсунбай Тагаевичке ыйгарылат. Кол жаптыңыздар. Мына бул баатырлар. Чыныгы урматсызга татыктуу инсандар келатчы. Баткен Когалаңынын ардагери ырашчылык кат менен сыйланат Абдырахманов Жеңиш Сулайманович. Баткен Когалаңынын ардагери Сариф Белекбай Арапович сыйланат. Баткен Когалаңынын ардагери Адиев Маматалы Шералиев сыйланат. Аял киши болсо да бирок 60 эркектен артыгыраак салмактуу эмгекти аткаргандагы бир эжекебиздин бири Бурканова Айжамал Алиевна эжекебиз сыйланат. Баткен Когалаңынын ардагери Тожебеков Жанышбек Камалович сыйланат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен келип отурган Ильяс Туратбекович агабызды сөзгө чакырам, колунда атайын ырашчылык баракчасы менен. Анда ырашчылык баракчаны кайсы бактылуу инсан алат? Чогуу көп болуңуздар. Рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор, урматтуу агалар, эжелер, урматтуу Баткен согушунун ветерандары, ардагерлери, кечилештер. Өтө жакшы иш болду. Бүгүн эми биринчи очерединде Руслан досубузга ден соолук каалайбыз ага. Ушул үйдө агарып көгөрүп, бактылуулук каалайбыз ага. Разылычылык барагыбыз бар эле. Амир Дилшатбек Дурдуматовичка биздин Ош шаарынын командиры, Баткен согушунун ардагери. Азыр сыйлык алган агалары сыйлыгыңыздар куттуу болсун.
Бүгін үйге достойны башты көтеріп, жеңеме мына деп қойып таштап қойып кересіздер, бұйырса. Үйде бір соны майран болады. Бұл да осы жаңа жылдың босағасында аваликін бір жаңа бір жақсылық менен баштап атқан қадам. Игілік қалайсыз. Ал эми кирип келе жатқан 2021 жаңы жылда жараткан Кудай Таалам ар бириңиздердин үйүңүздөргө өзгөчө мана ушул үйлөрдүн катарында ушул үйгө да Кудай Таалам өзүнүн асман жериндеги өзүнүн берекет эшиктерин ачсын. Жана Руслан агам ошол жерде Катя апабыз да ушул жерде бактылуу жашап, буюрса ушул үйдө наристе бөбөктүн жыттап турган күн насип этсин иншалла. Адемесе сөздүн кезегин аданар улантып, бүгүнкү үй ээлерин кубантып, Баткен согушунун ардагери Султанов Корманбек агабызды ошол жерге чакырып алам. Келиңиз ага. Кол чабуулар менен. Бүгүнкү жашынакай маалет той менен куттуктаймын. Şu көпчүлүктүн жардамы менен, Аманат фондунун жардамы менен, Баткен согушунун ардагеринин жардамы менен, Афган жана башка мекеме уюмдардын жардамы менен ушу жашынакай, татынакай үй салынып, мына бүгүн аземи өтүп атат. Ошо менен бирге силерди ушу үй бүлө ушул жерде азыркы айткандай жакшынакай бөбөктөр чоңоюп, ушул жерде айылдын баарына апа айылды сүйүндүрүп отурган жакшынакай үй бүлө болуп, жакшынакай соседтер болуп жакшына жашасын деп мен тилектешмин. Калуу тилектерди улантып отурабыз, өзгөчө үйдүн ээсин кубантып отурабыз. Руслан агамды көрүп отуруп бир окуя эсиме келди. Баягыда чет өлкөдө бир болгон окуя, согуштан кайтып аткан баласы үйгө телефон чалат экен. Апа, ата, мен кел атам. Ой, кубанып тосалам, келе бер. Ошондо жанагы бала айтат экен, менин жанымда бир досум бар, мен менен келем деп атат. Ай, досуң келсе жакшы экен, сүйүнөбүз да, келсин. Бирок бир нерсе бар. Айт, эмне болду? Мен менен келаткан досумдун бир колу бир буту жок дейт. Десе, мейли келе берсин дейм, жакшылап сыйлап жөнөтөбүз. Ал досум бир шарт менен өмүр бою мен менен бизде жашайм деп атат дейт. Десе атасы таң калып, жок ай. Мүмкүн болсо келе берсин, кийинирээк бир майыптар үйүнө же карыялар үйүнө бир жерге тапшырарбыз, бирок мындай өзүңдү кыйнабачы, өзүң эле келе берчи дейт. Ошол кезде телефон үзүлүп калды. Ана ошол кезде телефон үзүлөт. Бир аздан кийин атасына дагы телефон чалат. Мына жерде балаңыз өлүп жатат деген. Көрсө, жанагы баласына көргөнү келет, келсе баласын караса, өзүнүн баласынын бир колу бир буту жок экен. Мындайча айтканда, окуядан ала турган сабак. Согуштан колу менен бутунан айрылган баланын өлүмүнө балким кайсы бир деңгээлде кайдыгерлик менен ошол үйдөгүлөрдүн себеп болуп калды. Андыктан бүгүн биздин Баткен согушунун ардагери Руслан акебиз сол колунан айрылып, бирок мекен үчүн айрылып, бирок мекен үчүн кызмат кылган ушул агабыздын каралбай момундай бир калып кетишине балким кайсы бир деңгээлде биз дагы жоопкерчилик сезишибиз керек экен. Андыктан мына ушундай инсанга кайрымдуу инсандар кол сунуп, Баткен согушу, Афган согушу ардагерлери, ошо менен биргеликте Акниет Аманат фонду, жалпы Берешен Жомарт агалар жардам берип, бирок баласынын колуна карабай, баласынын ак тилек жүрөгү оюна караган биздин Катя апабызга да бир кол чаап койсоңуздар жарашат тугандар. Чоң рахмат апа. Ал эми акыретте шундай бир күн келет, кыяматта о дүйнөдө кээ бир адамдар көздөрү көр абалда, майып абалда төрөлөт экен, кайра тирилет экен. Ошондо Кудай Таалага жалбарып, Кудай, эмне үчүн мен о дүйнөдө көзүм көрөт эле, эмне үчүн сокур кайра тирилдим бу дүйнөгө десе, Аллах Таала айтып атат, сен о дүйнөдө менин берген акыйкаттарымды көрүп туруп көрмөксөң калып көзүңдү жумганың үчүн бу дүйнөдө ошол көзүң көрбөй кайра тирилдиң деди. Мындан улам урматтуулар, бул дүйнөдө майып адамдар о дүйнөдө соо болуп тирилиши мүмкүн, бул дүйнөдөгү соо адамдар о дүйнөдө майып болуп да тирилиши мүмкүн экен. Андыктан алты саны аман болгон адамдар Аллах Таалага шүгүр келтирели да, дагы бир рет эки кол иштеп атканда эки колду катуура кылып Руслан мырзанын урматына бир кол чапыңыздар. Руслан аке, азаматсыз. Чыныгы баатыр сизсиз аке. Машалла. Адамдарға сөз кезегин келиңиздер, чымчык сойса да кассап сойсын, мен сөздүн кезегин өзүбүздүн устатыбыз. Бизге дал ушундай илимдерди үйрөтүп келген, жан дүйнөсүндө иман менен гүлдөтүп келген ардактуу устатыбызга сөз кезегин сунайын. Ош шаарынын казысы Убайдулла ажы Сарбай устатыбыз. Кол чабуулар менен. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн сиздердин шаардагы дин башчы катары, казы катары бул жыйынга келип, өзүмдүн жашоомо, өзүмдүн келечегиме өрнөк сабак алып отурам. Себеп бул фонддун кылган иши
мен 1-2 іс-шараларына қатыштым. Азыр Бишкектен ұшып келдім эле. Бұл Сардар энебиз казыке тезирээк келе калыңыз деп үзгүтүп алып келди. Биринчиден Аманат фондуна, фондду жетектегендерге жана Орусия мамлекетинен туруп, сыртта туруп, ушул фондко акча которуп, бирок бүгүнкү күндө бул Катя энебиз бүгүн өзгөчө күндө турат. Ушул Руслан агабызды төрөгөндө бир сүйүнгөн болсо, бүгүнкү ушу Аманат фонду, Акниет фонду бул үйдү тартуулап, болгондо дагы абалын көрүп турасыздар. Ушул абалга булардын жүрөгүнө сүйүнүчтүн пайда болушу өтө чоң ахиреттик жана акыбеттик утук болуп эсептелет. Баарыңыздарга Алла разы болсун. Кыргызстан мусулмандар Азирети муфтий Максат Ажынын атынан жана Ош шаарындагы жалпы мусулмандардын өзүмдүн атынан ушул үй куттуу болсун деп куттуктаймын. Бирок эми өзү мындай жерге кур келген өзү туура келбейт. Мени мындай бир азыр эле Бишкектен түштүм, аэропорттон эле туура келатам. Мен өзү жыйынга бардым эле. Кудай буйруса казыяттын өкүлдөрү келип кетет. Иншалла биз казыяттын атынан Руслан агабызга 5000 сом жана өзүбүздүн белектерибизди алып келип, мен элдин алдында айтып коеюн, тапшырып кетебиз. Жана ошону менен биргеликте иншалла биздин дагы өзүбүздүн ошол окуп аткан кыздарыбыз бар. Келип Катя энебизди дагы буйруса өзүңүздөр дагы көрөсүздөр интернет блоктарынан башынан аягына деп татынакай кылып энебизди бир сыйра кийиндирип ак батасын алып кетет. Идрисбек, сизге Алла разы болсун. Караң, баарында баш кийим турат да. Сизде баш кийим жок, сиздин башыңыз элге, журтка керек болот, иним. Ошого баш табайлаңыз, алтын. Сиз болбосоңуз биздин чырактар өчүп калат да, ошон үчүн сизге дагы бир баш кийим берет окшойм. Дайым берип жүрөт, иншалла. Алла разы болсун. Чоң рахмат, устаз. Мен да сизге ошоп шашылып келдим, устаз, ошого. Ошондой болуп калды. Анан баш кийимим бар эми, ал момундай операторлор кийип турган тумак экен, анан тумак кийип алып кайра. Анткени менен устаз, мага акыркы сөзүңүз жакты, сизге да баш кийим беребиз деген сөз. Тамаша, күлүп жайнап отурат. Устаздын дайым ушундай эркелетип отурат. Баягыда устаздын эркелеткенден ылам эстедим, мен бир күлдүрөйүн. Баягыдай эки милиция бир уурун издеп таппай акыр көчөлөрдү кыдырып таппай эмне кыла эле жүрөмү? Милициялар имандуу экен, ушу мечитте намаз окуп кетели деп ичкериге намаз окуганы кирип биринчи катарда туруп калат экен. Намаз бүтүп эки жака салам берип, анан сол жагынан салам берсе, ошол мечиттин имамы милициянын жанында отурат экен. Имам алмашкан окшойт, биз билбей калган окшойбуз деп имамын караса, баягылар издеп жүргөн ууру алдыга өтүп имамды колаттыр. Ай, бул эмне кылганыңыз деп молдеке, бул эмне кылганыңыз деп тиги жерде молдекеге арызданса, молдеке айткан экен. Ай, эмне кылайын балдар, мен аркага коюп койсок, калаштарды уртап кетти, талдузга коюп алдык да, эмне кылайын. Азарындай Идрис дагы аркада жүрсө айнып кетет деп устаздар дайым мени алдыга чыгарып турат, Идрис айнып кетпесин аркада депчи. Айтор, эмне болгон тагдырда тамашасы менен болсун. Бирок бизди алдыга сүйрөп, момундай жүр деп аткан устаттарыбызга жак Идрис байке, тиякта эмне кыласың? Могу жерде келип, могу микрофонду карма деп, мени ушул жака сүйрөп келген Медербек досубузга да бир кол чаап коюңуздар. Устаттар көп жасаңыздар. Чоң рахмат. Адамдары өзгөндө Мырзакейде Имам Аль-Бухари Ислам институтунун филиалын ачып, ошол жерде Абдурахман Каракеевичтин жеке өзүнүн медресесин ачып, ошол жерде эчендеген балдарга Кудай Тааланын ыйык Кур'ани Каримин жаттатып, жалпы жаштарга таалим тарбия берип үйрөтүп келаткан ардактуу устатыбыз Абдурахман Кары Атабаев Каракеевичти ошол жерге чакырайын. Бир кол чаап коюңуздар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах. Ассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу элим, журтум, урматтуу дамлалар, кымбаттуу биздин мына ооган Баткен согушунун ардагерлери, баарыңыздарга Кудай Тааладан жакшылык тилеп өтөм. Ошо менен бирге бүгүнкү күндө бул Катя энебиздин, Руслан акебиздин сүйүнүчүн тең бөлүп келдик. Баарыбызга бул сүйүнүч бирдей,
Barыбыз үчүн бүгүн майрам. Barыбыз үчүн ушул бир инсандын сүйүнүүсү биздин жүрөгүбүзгө кубаныч алып келет. Барыңыздарды бүгүнкү сүйүнүч, куттуу, сооптуу, фазилаттуу күнүңүздөр менен куттуктаймын. Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, бүгүн кандай да бир кымбат вакыт саат, кандай да бир кымбат Аллах Таалам берип койгон жакшы бир мүмкүнчүлүк вакыттар. Мунун ичинде ала турган болсок, мен бир сүйүнгөн нерсе. Аллах Таалам Кур'ани Каримде бизге шундай башарат берди. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Я эйюхан насу инна халакнакум мин закарин ва унса ва жаалнакум шуубан ва кабаила литаарафу. Садакаллахул азим. Бул ая кариманын маңызы Аллах Таалам бизге кандай баян кылды? Караңызчы. Ey adam balası deydi Allahu Teala. Ey insanlar, silerdi men bir atadan, adam atadan, bir eneden, obo eneden silerdi jarattım deydi. Jana silerdi birbiriңер менен танышышыңар үчүн, катташышыңар үчүн, мына бүгүнкүдөй иш-чараларда бирикишиңер үчүн мен силерди түрдүү, улут, элет кылып бөлүп койдум деп Аллах Таалам Кур'ани Каримде бизге кайрылды. Көрдүңүздөрбү? Демек, динибиз кандай улуу? Динибиз кандай сонун бизге саактарды берди? Аллах Таалам Кур'ани Каримде. Демек, биз бүт алам адамдар бир тууган экенбиз. Бир ата, бир энеден жаралган экенбиз. Бизде эч кандай динибизде улут бөлүү деген, ар кандай акыбалда бөлүнүү, жарылуу деген нерсе жок экен туугандар. Мына бүгүн дагы мен эң сүйүнгөн нерсем, Кудай кааласа, ушул Аллах Тааланын аяты да ишке ашып, мына бүгүнкү күндө бардыгыбыз бир тууган болуп, мына биздин бир тууганыбыз Катя энебиз, Руслан агабыз, мына бүгүн бардыгыбыздын ушул колдоочулардын колдоосуна ээ болуп, татынакай үй бу кишилерге тартууланып, ушулардын сүйүнүчү биздин сүйүнүчүбүз деп курсан болуп отурабыз. Демек, бул бүт ааламга, бүт дүйнөгө сабак туугандар. Көрдүңүздөрбү? Биздин мусулманчылыгыбыздын, динибиздин дагы улуулугу ошондо турат. Ошо менен бирге мына бул жерде кайрымдуулук кылган адамдар, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте не бир керемет сөздөрдү айтып өткөн туугандар. Демек, бул жакшылык кылуу ушундай улуу нерсе туугандар. Бир аалымыбыздан, өтө илимдүү адамдан сурашты шакирттери. Устаз, сиз ушунча жыл илим алдыңыз, элге кызмат кылдыңыз, насаат айттыңыз, көп шакирттерди тарбиялап чыгардыңыз. Эми сиз ошол өзүңүздүн илимиңизден алган бир натыйжа катары бир сөз айта аласызбы деп. Десе, алым да эмне дейт? Туура дейт. Шакирттерим, балдарым, мен ушунча жыл илим алдым, таалим бердим, ушунча көп аят хадистерди таржыма кылдым. Анан мен силер айткандай бир жыйынтыкка келдим дейт да. Ал жыйынтыгы эмне дейт? Алым айтат. Мен ушундай жыйынтыкка келдим дейт. Ушуну билдим дейт. Сен дейт, инсанга кандай мамиле жасасаң, Аллах Тааламан ошондой мамиле көрөт экендигиңи билдим дейт. Субханаллах. Жыйынтык сөзүн караң, алымды. Демек, сенин инсандарга кандай жасаган мамилең болсо, Аллах Тааладан кудду ошондой мамилени күт дейт. Ошондой мамиле болот дейт. Пайгамбар алейхиссалам айтып атат, караң мисал катары. Кимдин бирөөнүн айыбын жапсаң, кыямат күнүндө Аллах Таалам сенин айыбыңы жаап коет дейт. Карагылачы. Бирөөгө сен жардам берсең, Аллах Таалам сага жардам берет дейт. Пайгамбар алейхиссалам садака кылсаң, сага Аллах Тааламан садака кылынат дейт. Көрдүңүзбү? Сен жакшылык кылсаң, Аллах Тааламан жакшылык көрөсүң дейт.
Balkim Allah Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah men ca'e bil haseneti felahu aşru emsaliha. Kim bir жақсылық менен келген болса, Allah Taalam ağa 10 misalında 10 есе kılıp kaytarat деп Allah Taalam Kur'an-ı Kerim'de aytıyor. Keyinki ayette oşol bir жақсылық Allah Taala'dan 700 есе olup kaytısını tasdiqtaydı. Andan da arttırıp berүүгө Allah Taalam kadir deydi. Demek men sүйүнүп турган нерсе мына ушул көп түкүрсө көл болот дегендей, мына ушул көп кайрымдуу инсандардын шарапаты менен анан 1000 кошчуга bir башчы дегендей, алардын башын бириктирип, ошол иштерди уулап келаткан мына ак ниет аманат фонду мунун жетекчиси медеринибиз Кудай кааласа иншалла жана жогоруда айтылгандай элдин медери болуп, айрыкча мына ушу жардамга муктаждардын медери болуп, Кудай буйрса мына ушул ишиңизди улап бара бериңиз. Ушул ишиңиздерге мен ийгилик каалайм. Кудай кааласа дагы мен сүйүнүп айтарым, Кудай буйруса жакшылык кылган адамдар эч убакта жакшылыгыңар жерде калбайт. Аллах Taaладан кайтат. Пайгамбар алейхиссаламдын хадистерин көп угуп атасыздар. Демек, мына ушул хадистердин негизинде албетте жакшылык Кудай кааласа жакшылык менен кайтат. Пайгамбар алейхиссалам дагы бир хадисинде bir adamdın көңүлүнө bir sүйүнүч тартуулап койгон болсо, бул эң улуу садака экендиги, эң улуу жакшылык экендиги. Караңыздарчы, жана садака кылынган нерсе, садака кылган болсо, бул Аллахтан келейткан балени тосуучу, бул садака дейт. Пайгамбар алейхиссалам дагы бир хадисте кыямат күнү ушундай оор акыбал, ал жерде караңгылык, ал жерде ысыктык, жөн эле күн найза бою келип тургандай адамдын мээси шарактап кайнап турган бир ысыктар, ушундай кыйынчылыктар болот дейт. Ошол учурда 7 түрдүү инсанды Аллах Таалам өзүнүн аршыл ааласынын көлөкөсүнө коддо жайлоодо отургандай кылып, Аллах Таалам аларды ошол кыйынчылык, ошол ысыктыктан Аллах Таалам коргоп алып бийке өзүнүн аршыл ааласына алып койт экен. Алар кимдер? Ошолордун бирөө мына ушул жакшылык ишти кылып, анын аркасынан эмне кылбаган, милдет кылбаган адам. Жакшылык ишти кылды, болду. Анын аркасынан милдет кылбаган. Мындайча айтканда, оң колу менен бергенди сол колу көрбөй калган дейт. Берди, болду. Анын аркасынан эч качан мен сага бу жакшылык кылдым эле, алды эле, булду эле, сен ошо менен мынтип калдың деген нерсе жок да. Аллахтын ыраазылыгы үчүн берген. İnsandı dağı Allah Taalam ошол жерде аршыл ааласынын көлөкөсүндө сактайт ошол кыйынчылыктан. Кыскасы, жакшылык кылган адамга Аллах Таалам жакшылык менен кайтарат. Сиздерге чоң ыраазылык билдирем, рахмат айтам, Алла ыраазы болсун. Дагы ушундай жакшылык кылуучу колдор көбөйө берсин. Элибизде, журтубузда ошондой жүрөгү ачык, кол ачык инсандар көбөйүп, арбып бара берсин. Мен бир нерсе айтмакмын. Бул жакшылык кылуучулар туугандар, бул Аллах менен болгон соода. Biz insanlar менен соода жасап жүрөбүз. Базарга bir товарды алып келесиң, 100 сомдук товарды алып келсең, ашып барсаң 10 сом кошуп, 5 сом кошуп, пайдасын көрүп сатасың. Бул инсан менен болгон соода. Андан ашып көтөрбөйт. Эмне кымбаттаттың дейт. Урушат, туурабы? Бирок bizde bir sooda var. Bul Allah менен болгон соода. Демек biz Allah'tın razılığı üçün bere versek, kayrımdуулукту кыла берсек, садакаларды чыгара берсек, бул Allah менен болгон соода, мунун кайтарымын Аллах Таалам жана өзү вада кылгандай 10 эседен баштап 700 эсеге чейин андан да көбөйтүрүп, арттырып кайтарып берүүчү бул бир жалгыз Allah. Barakallah sizlerge Allah менен болгон сооданы уланта бериңиздер. Кудай кааласа бул иштерди улай беребиз. Allah барыңыздарга жакшылык, ийгилик, берекелерди Аллахым ата этсин. Катя эне, Руслан ага, жаңы үйүңүздөр кут болсун. Кудай кааласа ушул жерде дайым жакшылык менен буйруса өмүр сүрүңүздөр. Келген барыңыздарга чоң ыраазылык билдирем. Ошонун артына дагы бир рет мына ул медериниме чоң ыраазылык билдирем. Мына 9-үй эртеге аябай чоң
bir үйдү тапшырам деп атат Кудай кааласа. Ал 10 кишилик, Кудай берсе. Бул өтө жакшы нерсе туугандар. Мына ушундай иштерди уланта бериңиздер. Сиздин аркаңыздардан сабак алып, биздин дагы жаш өсүп келаткан өспүрүмдөрүбүз мына ушундай иштерге дайым даяр болуп, элдин уулу болуп, сиздин жолуңузду жолдоп өсө беришти Кудай Таалам насип кылган болсун. Жакшылык ишинин башында турган мына Ыдырыс иним сизге дагы чоң ыраазылык билдирем. Алла разы болсун. Келген коноктор барыңыздарга рахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Чоң рахмат устаз. Аллах менен кылган сабадаңыздарды Аллах Таала эселеп берсин. Иншалла. Жөнөкөй содада устаз ортомчулар бар, далдалчылар бар. Ниет кылдым, аркаңызда туруп дуа кылдым. Аллах менен кылган содаңыздардын ортосуна кыяматта Аллах Таала мени далдалчы кылсын иншалла. İdris ayt pендем. Шуга канча сооп берейин. Шуну кайерге жаннаттын кайерин орноштурайын, сенин айтканыңды угайын деп Аллах Таала мага кайрылып, ошо жерде сиздердин соогуңуздарга мени далдалчы кылган күн насип этсин иншалла. Урматтуу достор, кубанычтын көз жашы. Сөзүмдү улантам, адан ары 3төн агаларыбызды, 3төн бир жамаат менен чогуу чакырам, мүмкүн болсунча кыска нуска, анткени бардыгы калуу тилек айтуучулар абдан көп, анткени менен кубанычтын албетте бөлүшсөң көбөйөт, ал эми кайгыңды бөлүшсөң азаят. Бүгүн кубанычты бөлүшөлү да көбөйсүн. Руслан акемдин бүгүн унутулгус күнү. Анда сөз кезеген Жалал Абад обласынын Окен району Афган Баткен согушунун ардагерлер төрагасы Кимсанбаев Адылжан Камилович агабызды, ошо менен биргеликте Исраилов Ражап Мамытович агабызды жана Райкан Бердибеева эжекелерибизди чогуу чакырам, келип алыңыздар. Урматтуу Афган согушунун ардагерлери, Баткен согушунун ардагерлери, биринчиден ушу мен ыраазычылыкты ушу Ак ниет фондунун жетекчиси болгон ушу медалинибизге чоң ыраазычылык айтып кетем. Ушунчалык кылган жакшылыктарына Кудайым өзү колдоп кубаттап, сага деңсоолук берсин, үй бүлөңө бакыт ала берсин. Күч кубат берип эч качан чарчабастан, чалыкпастан ушундай жакшылыктарды кылып жүрөбүз. Руслан, тетя Кать, поздравляю вас с Новым годом, с новосельем. Желаю вам самое главное здоровья, счастья в этом мире. Чтобы в следующем году Руслан женился, мы чтобы на свадьбу приехали. И біздің Жалал Абад обласының Нокен районы Баткен согушунун ардагерлер атынан барыңарды келаткан жаңы жылыңар менен куттуктап кетемин. Ушундай эле дагы биз кичине куттуу үйгө куруп келбей, өзүнүн кичине белегибизди ала келдик эле. Ошону Русланга тапшырып койсоңар. Рахмат чоң. Ушу Русландай инибиз бүгүн үйдө болуп турат. Ушул үйүң куттуу болсун. Ушул үйдө үйлөнүп бала чагалы бол. Алла Таала сага дайыма колдосун. Ана мен бир нерсе айтып кете турган өзүм эле. Себеби биз ошол кезде мамлекетке керек болгонбуз да. Негизи. Өткөндү айтпасак, анда тарых эстебейт. Ошол кезде мен 35 жаштагы жигит элем. 3 балам таштап кеткенмин. Биринчи согуш ушу биздин Майрисай батальонду баштаган айдар экенди. Ошол жерде 7 балабыз курман болгон батырларча. 7 балабыз жарадар болду. Мына андан кийин да канча балдарыбыз курман болду. Негизи буну биз ошол кезде мамлекетке керек болгонбуз. Эгерде Руслан ошол балдар барбаганда, мага ошол балдар барбаганда, ошол балдар барбаганда мамлекетибиздин тагдыры эмне болот эле? Руслан, сен кайгырбаң, колум жок деп. Кудай кааласа мына сенин колуң биз. Мына эл Кудай кааласа биз сен үчүн дайыма турабыз. Мен эмне дейт элем? Ушул Аманат комунунун ардагерлери, Аманат комунунун төрагасы Медеринибизге рахмат айткым келет. Анан ушу Замир экөөбүз, анан Райкан карындашыбызга рахмат айткым келет. Дишат инибизге рахмат айткым келет. Ушул курулушту баштаганда барыбызды чогулткан. Анан биздин элибиздин, улуу элибиздин алыс жүргөн кыргыз мигранттарына рахмат айткым келет. Ошол үй дүйнөдө эң жарык, эң ырыскылуу, эң бактылуу үй болот деп ишенем. Себеби бүтүн кыргыз эл курду бул үйдүчү. Ассаламу алейкум, ушул жерге келип берген коноктор, баарыңыздар куш келипсиздер.
ушул жерге себепкер болуп берген ар бириңиздер, алыстакылар, жакындакылар, ушул баатырлар баарыңыздардын сиздер бир деп берген болсоңуздар, сизге Аллахым баарыңыздарга эселеп берген болсун. Ушул жерге основной себепкер болгон Акниет аманат фонду Медерукам сага Алла дагы чексиз бергендерден болсун. Эл соон алып ушул 30га чыксаң дагы үйлөнбөй, эл кадырын ойлоп, эл несин ойлоп жүрүпсүң мына. Ушул жыл сага ушул үйлөрдүн аркасынан жакшылык жылдар болуп, Урсулан экөөңөргө тең ушул бир башыңар эки болсун. Ушуну басып айтып кетейин. Ушу эмне кызмат кылган болсоңор, Алла силерге чексиз берген болсун. Андан кийин ушул жерде дагы бир басып айтып кетер, ушу ардагерлер, Афган согушунун, Баткен согушунун ардагерлери сиздерге таазим кылса азык кылат. Анткени сиздер ушул жерде согушта бардыгыңыздар ушу элим, жерим деп кызмат кылып, бардыгыңыздар эл үчүн жүрөгүңүздөрдү тостуңуздар. Ошонун бири ушул Урсланда ошол жерде кыргыз элим деп колун берди, башка улутмун деп четке кайтпады. Сиздердин катарыңыздарда менин жолдошум дагы ушул Ажиев Зарик деген ушу курал кармап кол катарыңыздарда турду. Мен баарыңыздарга таазим кылам. Сиздер бар, биз басып жүрөбүз. Сиздер бар, алдыңыздарда сүйлөп жүрөбүз. Сиздер бар, ушинтип тойлоп жүрөбүз. Сиздер бар, ушунчалык биз баш көтөрүп жүрөбүз. Баарыңыздарга рахмат. Ушу Русландын үйү куттуу болсун. Дагы бир жолу айтайын, сиздердин бул башталгыч кадамыңыздар. Мындан дагы бири-бириңиздерге ынтымагыңыздар улай бериңиздер. Ушу сага рахмат Медер Өдрөсүкам, сен дагы эл уулу болуп жүрө бер. Рахмат сага дагы. Райхан эжекебизге бир башкача колчаңыздар, анткени бул үйдүн түптөлүшүндө башынан аягына чейин турган эжекебиз дал өзү. Чоң рахмат эжеке, көп жашаңыз. Аны бизе кезекте Баткен согушунун Ош областы, Ош шаардык Баткен согушунун ардагер кеңешинин төрагасы Дилишат Амиров агабызды жана Айнура эжекебизди ошо менен биргеликте Түштүк регионунун тең төрагасы Кайрат Атагурович агаларыбызды чогуу чакырам. Келип калыңыздар. Мен бул жерде кыскача эле сүйлөйүн. Айтылган сөздөрдүн бүт баарысы айтылды. Айтылган сөздөрдүн бүт баарынын колдойм, кошулам. Анан уруксат этсеңиздер, от имени Республиканского комитета воинов Баткена награждается медалью за патриотическое воспитание молодежи Сапарбаева Медербека Мусаевича. Медаль тапшырылат. Удостоверение награждения медалью за помощь и содействие ветеранскому движению Сапарбаев Медербек Мусаевичу. Колчаңыздар менен медаль аталар улантайын. Дал ушундай медалдын бири Бердибаева Райкан Маңбаевна эжекебизге ыйгарылат. Браво. Райкан эжеке. Ардак грамотасы Кыргыз Республикасынын Ош шаарынын Баткен Жокелен жана согуштук бордош шериктештердин түштүк аймактык кеңеши ардак грамота менен Ош шаарында Баткен согушунун ардагерлери кеңеши тарабынан жалпы Сапарбаев Медербек Мусаевичке ыйгарылат. Ардак грамота. Дал ушундай медаль менен бирге бизден Дозонов Төрөнар Сатылганыч ага сыйланат. Дал ушундай медаль менен Алимбекова Айнура Зулумовна эжекебиз сыйланат. Турдиев Рузимамат Алимович ага сыйланат. Мына кандайсың? Медер, сизге сөз жок. Сизде инсандар Кыргызстанда көбүрөөк болсун. Мен сизге жакындайын, барайын, колун бир кысып кармайын. Жок дегенде бир жерден чай берип коеюн деген ой бар эле, бирок сизди кармаш кыйын экен, өтө скользкий экенсиз. Ордуңузда турбайт экенсиз. Баки волка ноги кормят дегендей жүгүрүп эле элге кызмат кылып жүрө берет экенсиз. Ыраазыбыз сизге.
Бүгүн биздин ушул салтанаттуу аземге аттуу баштуу инсандарыбыз, улуу агаларыбыз, биздин эң сүйүктүү Идирисбек инибиз келип отурат. Бул биз үчүн бакыт. Жалпы Баткен согушунун ардагерлеринин атынан мен эне катары мен Медербекке эмне каалайм? Медербек, Кудайым сага тилегиңди берсин. Мына бүгүнкү сенин иш чараң күндүн чыгып, чилдени күндө күн чыгып турат. Бул дагы сага Кудайдын бергени. Илайым ушул ишиң эч качан токтобосун. Дайым алдыга сүрөй бер. Өзүң айткандай, колуңдан садага берсең, Кудай сага толтуруп берсин. О дүйнөңдө, бу дүйнөңдө абат болсун. Бактылуу бол балам, көп жаша. Сенде инсандар, ушул баланы көрүп турган жигиттердин дагы жүрөгүдө ойгонуу болсун. Биздин жалпы ардагерлерибиз сиздерге таазим. Силерге рахмат, жигиттер. Мен силер менен сыймыктанам. Согушта болбосун, башкада болбосун, дайым алдасыңар. Эч качан согуш болбосун, той болсун. Руслан, балам, бул барганда Баткенде солдат болуп, жаш болуп барганда, мен ошол жерде иштегем. Сага балам инсап берсин. Кудайдан тилегин. Ушул бардык тургандардын тилеги ушул Катя апабыз менен Русланга ушу багышталсын. Сиздерден ошону гана сурап кетем. Үйгө куру келбе дейт. Ушул Русланды бир инсапка келсин деп кыргыздын калпагын кийгизип, бери ырымдап койсок, Кудайым ушул Катя апабыздын желкесине жооп салып, бүгүнкү иш чарага келгениңиздерге баарыңыздарга рахмат, чоң рахмат таазим кылам. Bir kolçağa koymastarбы? Аксарайдын эйлери келатат мына. Башына калпак, башына жоолук салып отурат мына. Машалла. Ушул үйдө буюрса Руслан аке, чтобы невеста була и келинге да бир ушундай жоолук салган күн насип этсиңиздер. Келиңиздер анда, Десет аке. Салам алейкум, урматтуу келген коноктор, ошондой эле Медер, укам, ошондой эле жалпы Баткен согушунун ардагерлери. Ушул Аксарайды тургузуп, Аксарайдын бүгүн ачылыш аземи өтө сонун болуп жатат. Не дейбиз, Руслан? Первый очередь тебя. Новый год, новый дом. Дай Бог тебе счастья, здоровья и маму береги. Хорошо? И остальные куралдаштарга не дейбиз? Баарыбызга ден соолук болсун. Ушул жерде иштеген, салымын кошкон бардык Жалал Абад, Баткен, андан сырткары райондордон келген өкүлдөрү, Баткен согушунун ардагерлери, жеке дөмөрчүлөр жардам бергендерге жалпыңарга таазим этип, жалпы баткенчилердин атынан сиздерге чоңдон чоң рахмат. Медер, сага ыраазыбыз. Рахмат чоң. Чоң рахмат. Биздин ушул Акниет Аманат коомдук фондуна дайым кол сунуп келген бир туугандарыбызга ыраазычылык баракчыларыбыз бар. Мына ушул үйдүн эң башкы бизге сунуштаган, мен жогоруда айтып өттүм, өзү аял киши болсо дагы бирок ушул үйгө келип бир кабар алып кетчи деп эң башкы себепкер, биздин ушул жерге басып калышыбызга чоңдон чоң бир себепкер болгон Райган эжекебизге терең ыраазычылык билдирип койсок. Акниет Аманат коомдук кайрымдуулук фонду тарабынан сиздерге кайрымдуулук иштерин жандандырууда жана уюштурууда өзүңүздөрдүн активдүүлүгүңүздөрдү көрсөтүп, үй салууга кошкон салымыңыздар үчүн Акниет Аманат фондунун атынан жана жеке өзүмдүн атыман терең ыраазычылык билдирем. Дал ушул ыраазычылык баракчасына кол койгон Медербек Сапарбаев мырза ыраазычылык баракчасы менен сыйланат. Биздин урматтуу Мелдибаева Райхан Маңбаевна эжекебиз. Бир кол чалыңыздар менен. Дал ушундай Баткен согушунун ардагерлери Амиров Дилшат Турдумаматович жамаатыңыздар менен ыраазычылык баракчасы менен сыйланат. Дайым биздин иштерибизге чын жүрөгүнөн, бул жерде эле эмес, ар бир намаздарында дуа кылып турган, бизге акыл насааттарын, кеңештерин берип турган биздин устаттарыбыз бар, агайларыбыз бар. Алардын да көбү келбей калды. Жалал Абадта дин алымы Нематулла Ажы Жээнбековдун ысык саламын да сиздерге жолдойбуз. Иштерине байланыштуу келе албай калды. Биз Акниет Аманат кайрымдуулук коомдук фонду биздин дайым ишибизге күбө болуп келген, дайым жардамын берип келген, дуасын берип келген, акыл насаатын токтотпой айтып келген Абдрахман каарыга терең ыраазычылыгыбызды билдирип койсок. Келиңиз. Жана Ош шаарынын казысы Ибайдулла казы келип коюңуз. Жана биздин мынакей оң колубузга кол болуп, сол колубузга кол болуп, Медер артыңда биз турабыз. Сен эч качан чарчабагын.
дайым алдыга сүрө бергин деп дем күч берип турган мына өзүбүздүн агайыбыз, устатыбыз, ушундай жакшылык иштерде бирге сапарлаш болгон сапарлаш досубуз Идрис Айтбаев агабыз дагы келип койсоңуз, келиңиз. Özüne gerek bolganda meyleli ol, elge gerek başta. Tünel qarab tursan üçönüň anda bir süret köşün dip düşeli. Jalgızdatmayın cemaat jakındaşıp baratat Afgan soğuş ataylap jakın gelse canımdan eldim bari garaşat Alarga da gana bir kol çap koysak jaraşat Bir kadam alga taştayın, önürdü Kuday vergen soňuň arkanı göstöy kaçmayın. Gümenen ırım baştayın da gül turmuştu maktayın. Ayağından altı savaytar sözüm daptayın. Mınaň eskiden musul jaňyly medir dostun ukkanım. Jakşı boldu garaçı, kutlu bolsun janagama darogoy brat Ruslanım. Руслан агам, дорогой, когда он в костюме форме выглядит очень молодой. На следующем году, иншаллах, вот сюда одну невесту налагой. Jakşı tilegoy bolsun, жаңы жылда buyursan, usul jerde toy bolsun, anda dagı oşintip gele turgan oy bolsun. Usul üyden buyursa, kut bereke çıkmasın. Ruslan'dın üyü mıktı dep, Ruslan menen enebis jaman bir geptin ukpasın. Oy, Ruslan batırak üylön janagam, erterek mınaň apaňyz ne bere jıtın jıttasın. Biyiktikti bul jerden tiktegenden bololu, usul üydün ara karam içpegenden bololu, jamandyktan kokuydu çocuy turgan bololu, kuldu kurup Kudaygan ibadatty bul üydün okuy turgan bololu, den soluk beken bolsun da usul üyge buyursa, o minde koldu çapkıla kut bereket olsun deň. Anda jyyntyktaym sözümdü köp görsetmeyim özümdüň ansızda kaçan bütötte bir ököň tiktep maga gözümde. Eň alyanayın tuğandar, anda janatan karap turgandar, usul üydün açkıçın kamdap alıp turabız, eň sonun belek dağda tandap alıp turabız, kalın eldiň gözünçe Ekaterinaň apaga açkıçtyň anda sunabız, izdi kuttuň üy bolsun, alakan çağı koldoruň akbata bolsun duabız. Sandurak koldu çavalın, o senti belek alava. Jönelen albay Ekaterina, Rustan'a verip mınake kuantıp jatat balana. Anday bolsa janapa, orduňuzdan geliňiz, mikrofondu berele, bir ugalın yemibiz. Süyüngön sözün anda bir ugalın ataň apanın. Süyüngön sözün ugalı, men dagı kütüp jatamın. Handan alakan çap koygula, göpten gütkön koğumga örnöktü bolgon toymanyň. Микрофонду атайлап жетелеп барам, дорогая наша мама. Вам передается слово. И давайте не просто так, бурные аплодисменты. Вот всем, независимо от званий, положений, все это народ. Мыдер, Дильшат – это народ, кыргызстанцы. И всем воедино я говорю за этот дом огромное спасибо. Огромное спасибо. Очень такой добротный, красивый дом. Особенно красота блещет то, что сюда вложился весь народ, все кыргызстанцы.
И не только в Киргизии, но и за рубежами, и россияне. В общем, всему народу, кто вложился и проявил вот внимание, большое спасибо. Очень большое. Наша мама сказала, что да, действительно красивый дом, но наш дом украшает это наша Екатерина мама. Бурные аплодисменты. Живите долго. Буду обращать на кыргызском языке, так как вы уже имеете колпак наш. Руслан акем, да, жигиттин гүлү мырзасындай турат, сол колунан Баткен согушунун ардагери, мекен элим, жерим деп сол колун айырган менен бир колу жок болсо да, бир канча инсандар акемдин колуна кол, жолуна жол, бутуна бут, үйүнө кут болуп турат. Антан бир кол чапыңыздар. Микрофон Руслан мырза. Ребята, я благодарю весь народ Кыргызстана, Мадера, Ильшота, все, кто помог, вообще от души вкладывал труд свой, от души вкладывал. Это чисто от сердца делал народ. Все мы от народа. Даже президент, он тоже есть гражданин Кыргызстана, как и я. Я благодарю моему папу, которого с нами нету сейчас, Царство Небесное, маму мою Екатерину, что они родили меня, воспитывали. Ну и надо быть патриотом, воспитали. И папа меня особенно учил, он действительно с детства меня обучал, научал. Он сам родился в Карагульке, Кыргызстана нашего родного. Поэтому я спокойно пошел в армию защищать нас. И даже сейчас я готов пойти, даже с одной рукой. Неважно. Народ любить надо, не то что народ, свое отечество, свою родину любить надо. И это я призываю всех молодых парней, всех, не бояться идти в армию и защищать свое отечество, свою родину любить надо. Чтобы матери потом, матери, братья, сестры гордились сыновьями своими. А так действительно, огромное спасибо. Молодец! Ту, который Руслан имеет, не каждый имеет, поэтому давайте бурные аплодисменты. Наш настоящий сын кыргызского народа. О, Руслан аке. У кыргызов говорят, что поцелуй маму это равно поцелуй Каабатулла. Поэтому давайте перед публикой поцелуем свою маму за то, что она рожала и воспитала вас тоже. Вот, большой подарок. Азамат сіздар. Адамесе беземе ақырында көптен күткен күн уақыт келіп жетті. Анда жалпы жамаатмен біргелікте, қазіргі ұстаздар менен біргелікте. Медер мырза, өзіңіз бас болып, Русландағы біздің камера бүтіндей сол жерге лента кесіп аземен ар жағын өтіп даярданып алыңыздар. Салым қошқандарға, ошоның қатарында башында тұрған ушул Гүлшат Недербегинибиз Алла Таала иштерине ийгилик берсин. Ушул үйдө кут береке болсун. Руслан ушул жерде балалап, чакалап, ушул Катя энебизге да Алла иман хидаят берип, мамлекети жөнүккөн өскөн мамлекеттер катарына кирсин. Алла. Allahümme enzilna munzala mübareken ente hayrı munzalin. Ruslan, Allah үйüne kut bereke versin. Usul жалпы жұрт, қалайық қалып, жана ушул медер башында турган Акниет Аманов фонду салып берген үйүңүз куттуу болсун. Энебиз менен бактылуу болуп, ак никеңизге аял алып, бала чакалап ушул үйдө жашоо сүрүш болууга насип болсун.
Кудайым насип кылса кийинки жылы Русландын бешик тоюна, быйылкы үйлөнүү тоюнда дагы тойлорго бирге болойлу. Всем, да, народу Кыргызстана хочу пожелать такое счастье, да, в завершающемся году, но особенно в наступающем новом году. Всем нашим сослуживцам, моим сослуживцам, однополчанам, Дильшату, Медеру, Айрайхон, Айджамал, чтобы всем были в новом году счастливы. Ну и самому себе надо пожелать счастья, чтобы тоже было в новом году все хорошо. Бактысызга бакыт тартуулоо ар бир эле инсандын колунан келет. Негизгиси көңүлдү тазалап, жүрөктү кеңейтүү керек. Арабызда биздин жылмаюубузга, кол сунуубузга, колдообузга муктаждар арбын. Дал ошондой инсандарга ар дайым колдоо көрсөтүп келген Акниет Аманат кайрымдуулук фонду 2020-жылдын май айында мүмкүнчүлүгү чектелген жана социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөрдөн кабар алып, кезектеги жардам көрсөтүүлөрүн уланткан эле. Медирбек Сапарбаев кабар алган муктаж инсандардын арасында Баткен Коогалаңынын ардагери, элин, жерин коргойм деп сол колунан айрылган Орус отундагы Руслан Абдулганиевдин оор тагдыры жүрөккө өзгөчө аюу сезимин калтырат. Руслан Абдулганиев учурда 41 жашта. Ал 1999-жылдын август айында Кыргыз Республикасынын түштүгүнө бастырып кирген диний экстремисттик топтор менен болгон куралдуу кагылышууда бир колунан айрылган. Майыптыгы барлардын тизмесине кирген соң турмуштун шартынын оордугунан улам. Үй бүлө күтүү алган эмес. Анын айтымында 20 жылдан бери мамлекет тарабынан Баткен окуясынын ардагерлерине бир дагы жарытарлык жардам көрсөтүлбөй келет. Руслан мырза мына ошол 20 жылдан бери эскирип, тамтыгы чыгып, кышта суук, жазында сыз тарткан үй деп атоого болбогон тамда күн кечирип, бир кол менен болсо дагы мээнет кылып, 70-теги апасын багып келгендиги баарыбыздын эле жүрөгүбүздө канатса керек. Анткени мындай шартта жашоого бардык эле инсан туруштук бере бербейт. Муктаждардын улутуна, динине карабастан баарына жардамын аябаган фонд жетекчиси Медирбек Сапарбаев Руслан мырзанын оор күндөрүндө кезигип, апасы Екатерина чоң апанын көксөөлөрүн орундатып, ак өргөлүү кылууну максат коет. Май айынын аяк чегинде беришен кайрымдуу инсандардын колдоосу жана Медирбек Сапарбаевдин үй бүлөсүнүн финансылык жардамы менен Руслан мырзага үй салуу иштери башталат. Кызуу башталган куруу иштери туп-туура 6 айга созулду. Ушул аз гана убакыттын ичинде бардык шарттары бар, ыңгайлуу, жылуу, 3 бөлмөлүү заманбап жасалгадагы үй бүткөрүлдү. Бүгүнкү күндө Руслан мырза жана апасынын көптөн күткөн арзуусу орундалып, кубанычтары койнуна батпай турган чагы. Орус отундагы Русланга салынган ак өргө Акниет Аманат кайрымдуулук фонду тарабынан тургузулган үйлөрдүн 9-су.